Нороздың көркісі мүлік. Бүгін Қызыл Қыштақ айыл өкметінің коммунист айылында Сармерден ойын зоқ сынағы өтті. Аталған айыл өкметті көп ұлыттың өкілдері жашайды. Алар жылда жақшы ниет, тілек менен сүмөлік қайнатып, Сармерден ұйыштырады. Негізгі мақсаты бұл салтты жаштарға үлгі қатары көрсету жана аларға өткөріп беру. Анда Қырғыздың ар ұлыттың қада салты, үрп адаты таныштырылып, тамақтың түрі жасалды. Бүгін біз коммунист айылында сүмөлөгүбүздү кайнатып, ар бир улуттун элдери Карасурайына караштуу Кызыл Кыштак айыл өкмөтүнүн коммунист кызыл байрак керметтоо ишкен айылдарынын аялдарын башын бириктирген чоң Сармерден оюн зоок сынагыбызды өткөзүп жатабыз. Биз бул сынак 5 жылдан бери өткөзүп келе жатабыз. Быйыл ушул коммунист айылына өтүп жатат. Биздин жакшы ниеттерибиз, жакшы тилектерибиз менен кайнаткан сүмөлөктөрүбүз ачылды. Мына биз бул жөрөлгөнү балдарыбызга муунда муунга өткөзүүчү каада салттарыбызды, үрп адаттарыбызды ушул балдарыбызга калтыруу максатында ар бир айылдын аялдары башын бириктирип ушул жөрөлгөнү баштап өткөзүп келе жатабыз.